Кыргыз жана түрк боордоштугунун үлгүсү болгон эл аралык Ататүрк Алатоо университети 1996 жылы эл аралык Сибат билим берүү мекемесинин алдында негизделген. Бишкек шаарынын Тунгуч кичи районунан орун алган бул студенттик шаарча 4 факультет жана 18 бөлүмдү өз кучагына камтыйт. Билим берүүнүн эң жогорку ыкмасын колдонгон, технологиялык мүмкүнчүлүктөргө ээ болгон жана заманбап жабдыктар менен жабдылган университет. Компьютердик лаборатория, аудиовизуалдык кабинеттер, кампус боюнча чексиз Wi-Fi, көргөзмө аудиториялар, проекторлык аудиториялар, акылдуу аудиториялар, заманга шайкеш келген китепкана, 550 орундуу конференция залы, ден соолук борбору, замандын талабына толук жооп берген студенттик шаарча, жаңы газондук, футбол, баскетбол, волейбол жана теннис аянтчалары бар спорт комплекси, санитардык талапка жооп берген заманбап ашкана, активдүү студенттердин клубу, активдүү жана динамикалуу академиялык жамаат, коопсуздукту алдын алуу максатында камера, автоматтык жарыктандыруу системасы студенттерибизди 24 саат бою көзөмөл менен камсыздандыруу. Ата-энелер үчүн окуу жайдын электрондук баракчасынын студенттик жаңылыктар системасы бөлүмү кызмат кылуусу. Бир туугандык жылуу мамиле билим алуунун идеалдуу шарттарын камсыз кылат. Ар дайым өткөрүлүп турган улуттук, эл аралык, илимий жана социалдык конференциялардын негизинде студенттер дүйнөдө болуп жаткан масштабтуу көйгөйлүү маселелерден кабардар болуп турушат. Университетибиздин бүтүрүүчүлөрү кыргыз, орус, англис жана түрк тилдеринде эркин сүйлөө мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болуу менен бирге, каалоочулар француз, немис жана жапон тилдерин үйрөнө алышат. Ушул себептен студенттерибиздин көпчүлүгү дүйнөнүн булуң бурчтарынан кыска мөөнөттүн ичинде жумуш менен камсыз боло алышат. Университет заманбап лабораториясы жана илим изилдөө борбору аркылуу Кыргызстандагы алгачкы роботту жасаганы менен сыймыктанат. Университетте билим берүүдөн сырткары жаштарга жол көрсөтүү багытына чоң маани берилет. Мугалимдер студенттерибиз үчүн экинчи атене, тагыраак айтканда бардык маселелерин чечүүгө алака түзүүгө даяр. Көп өлкөлөр менен карым катнаш мамилелери боюнча келишим болгондугуна байланыштуу, студенттерибиздин башка мамлекеттерде кызматташтыкты өөрчүтүүгө толук мүмкүнчүлүктөрү бар. 21 мамлекеттин 79 университети менен түзүлгөн келишимдердин негизинде чет өлкөлөрдө 6 айдан 1 жылга чейин окуу жана жер көрүү мүмкүнчүлүктөрүнө ээ. Бул студенттик шаарчага 20 түрлүү өлкөнүн өкүлдөрү бири-бири менен бир туугандык жана эл аралык карым катышта болуу мамилесине сиңирилген. Эл аралык Ататүрк Алатоо университети өлкөдөгү ар кандай маданий иш-чараларга катышып, өзүн тааныткан КВН командасы. Жетим-жесирлерге, майыптарга мээримдүү кучагын жайган V-Fund клубу, универсиадаларда көргөзгөн ийгиликтери менен белгилүү спорт клубтары бар университет. Эл аралык Ататүрк Алатоо университетинин миссиясы билимдүү, маданияттуу, адептүү, чынчыл, адамгерчилик сапатка жана чыдамдуулукка жык толгон жаштарды өстүрүү. Эл аралык Ататүрк Алатоо – илим билимдин, бир туугандыктын, достуктун жана келечектин университети. Эл аралык Ататүрк Алатоо университети – дүйнөгө ачылган каалга.